Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналынын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү! Мына ушинтип биз кайрадан Ош Чапалагына базарынан сиздер менен көрүшүп отурабыз. Болгондо дагы бүгүн жекшемби күнгүгө карата чыгарылышта, 15-октябрда портерлердин баасы кандай болуп атат, канчага чыгып калды, болгондо дагы портер бирлердин баасы бүгүн кандай болуп калды? Эртең менен эрте туруп, буюрса, сиздерге бааны билип бергенге аракет кылдым. Анткени базарга, бул автоунаа базарга келе алганы бар, келе албаганы бар, иштери менен, жумуштары менен жүрүп, биздикинен көрүп сатып алып жаткандар аябай көбөйдү. Ошон үчүн биз кызматтабыз. Баштадык анда эмесе. Ага, бул сизденби? 2004, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, 7-8 литр расход кылат. Телефон номерлери жазып турат, мынакей, көрдүңүздөрбү? Кыргызстанский номер да, кош дөңгөлөктүү, үстүндө жөнөкөй эле чатырчасы бар экен. Мындай деңгээлде ички салондордон бери бир сыйра көргөзүп коеюн. Спальный бар жана ошондой эле ички абалы ушундай. Ээсинен баасын сурайын десем, ээси бул жерде эмес экен. Абалы жакшы экен, ошон үчүн чалып байланышып көрсөңүздөр болот. Урматтуу көрөрмандар, чочубаңыздар, бул бааны уккандан кийин 1 миллион сом дептир. Мына, 1 миллион сомду айтып коюу кыйын, бирок оңой, бирок аны топтош дагы бар да. 1 миллион сом экен. Охо, мен жакшы деңгээлде дегенчелик бар турбайбы. Көрүңүздөр, жакшылап байланышып аласыздар. Ал эми биз болсо кийинки портерлерге өтө берели. Бул жактан дагы бир портерди көрөлү. Жүрүп турат, мына, абалы жакшы окшойт. О, жылы 2002 экен. Телефон номерлери жазылып турат. Расход 9-10 литр расход кылат экен. Сыртка баарын көргөзүп коеюн. Мынакей, кош дөңгөлөктүү, тарткычтары, арткы тарткычы, краскасы өзүнүн краскасы. Мына, жүрүшүн көрдүңүздөр да, аябай кандай мыкты деңгээлде жүрөт. Ички салонун бир сыйра көргөзүп коеюн. Ассалому алейкум, ага, жакшысызбы? Салам, ага. Баасын канча дедиңиз? 700. 700 миңби? 700 миң, кеми бар дейт. Мотору жакшыбы? 700 миң экен, кеми бар дейт. Эми сураганда эле бааны айтышат, бирок ала турган бааны сүйлөшүп, чалып көрүңүздөр, жакшы аласыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул портерди да карап көрүңүздөр. 2001 жылы, 2,6, 8-9 литр расход кылат, коробкасы механика. Телефон номерлерин көрдүңүздөр, катырып туруп чалып байланышсаңыздар болот. Кош дөңгөлөктүү, краскасы өзүнүкү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Салонду бир сыйра көргөзүп кетейин. Лобойлор таза, потолок дагы жакшы деңгээлде, спальный бар. Ичи салону 80% деңгээлде жакшы экен, көрсөңүздөр болот. А баасы канча болду, ага? 700 миң дейт. Кеми барбы? Кеми бар дейт. 700 миң экен. Көрүңүздөр, жакса аласыздар деген ойдомун. Ырыскынын баардыгы эртең менен дейт. Эртең менен эртерээк келишсе жакшы болмок. Атайын сиздерге дагы эртерээк мыкты унааларды тартып чыгарып берейин деп аттым эле. Канча экен баасы? 700 болуп атабы? Охо, 2002 экен жылы, 2,5. Телефон номерлери турат бул жакта. Кандай дейсиз? 700 сурап атабыз. А, сурап атасыздарбы? Ээси ким өзү? Кош дөңгөлөктүү, 700 миң деп айтып атышыптыр. Краскасы жашалган окшойт да. Кабина родной краска. Бул жакты көргөзүп айтып атам ага. Анан лобойго эми бул жака эми өтөм ага. Мынакей, кабинасы өзүнүн краскасы экен. Ички салонун бир сыйра көргөзүп коеюн. Бул жакта баа болуп атабы? Канча бердиңиз, аба? Сиз тартпаңыз, кызмат болгон. 650 берип атам. 650 бердиңизби? Берип атат, ооба. Болдубу? Кичине кош деп атат. Келбей атабы? Мотору таза экен, кандай экен? Жакшы, баары состояние жакшы. О, наркы аларман агабыздан айтып атам да. Багылып албай койсо, элдер алып койсун деп атпаймынбы. Көрүңүздөр, насип кылган алат, карап көрүңүздөр. Бирок бааларынан чочубай туруңуздар, бул болгону ушул баа менен калып кетпейт. Мен сиздерге арзан, сапаттуу портерлерден дагы таап берем. Бул жактан чочубай туруңуздар. Мына бул жерде мына ушундай портер турат. Мынакей, караңыздарчы. 98-жылкы. 2,5 кыймылдаткычтын көлөмү. Телефон номерлери жазылып турат. Баасы болсо 650 000 дейт. Менимче, 600дөргө берсе керек. Эми жакшы баа берип байланышып көрсөңүздөр. Кош дөңгөлөктүү. Борту, менимче, кичинерээктен окшойт, кичинерээк борттон окшойт. Ээси жок экен, жазып коюп кетиптир. Бул да болсо жакшы десе болот. Урматтуу сатарман агалар, базарга түшкөндөгүлөр, эскертип коеюн: мындай сата турган болуп түшсөңүздөр, баасын жазып коюп кетиңиздер. Анан жөн эле көргөзмөгө алып түшүп, алып кетип калгандын кереги жок. Анан базардын башында тарткызбай, кийин кечке маал тартып кой дегенди дагы эске алып коюңуздар. Алганы бар, албаганы бар. Мобу мен тартып аткан видеодон көпчүлүк агаларыбыз, байкелерибиз портерлерди сатып алышат. Анан жөн эле бул жерде турганда, эми ашып барса бир 50 аларман түшүшү мүмкүн, а бул жерде кеминде бир 500дөн ашык портер түшүп атат. Бул жака спальный бар экен. Могул жакта телефон номерлери турат, байланышыңыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул Кайсы канал? 386 номери менен белгилүү болгон портерди да көрөлү. 2002 жылы, 2,5 кыймылдаткычтын көлөмү. Телефон номерлери турат, пауза кыласыздар, анан чаласыздар жакса, эгерде баасын сиздерге капчыгыңыздарга туура келсе. Кош дөңгөлөктүү, мына өзүнүн краскасы экен, бийик борттон. Ички салонун бир сыйра көргөзүп коелу. Лобойлору таза, потолок дагы түшүп кетпеген, спальный бар. Мына ушундай деңгээлде. Мотору кандай, ага? Кимден, сизденби? 2,5 адам. Жок, абалы дейм, объем айттык. Жакшы, жакшы, жакшы. Точно. Баасы канча? 800 кеми бар. 800 кеми барбы? Ар ким өзүнүн койгон баасын коюп сатып атат. Сүйлөнбөңүздөр, капа болбойсуздар. Эгерде жакшы болсо, телефон номерлерине чалыңыздар дагы, сиздерге жаккан болсо, байланышып ала бересиздер. Мына ушундай экен, 800 000 кеми бар дейт. Бул жактан бул портерди көрөлү. 2001, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, 8-9 литр расход кылат. Телефон номерлери турат бул жакта, жазсаңыздар болот. Кош дөңгөлөктүү. Үстүндөгү бортовой нарашканы жүктөп коюптур, кошумча баллондар дагы бар, дөңгөлөктөр. Ички салонун бир сыйра көргөзүп кетейин. Мунун дагы спальный бар, потолок жакшы, лобойлору таза. Ага, баасын канча дедиңиз? 650. 650 000би? Кеми бар да. Канча кылышты, ага? Берди, бере элекпи? Биринчи базар, а бул? А, базарын берсин. 650 000 дептир. Урматтуу көрөрмандар, мотору жакшыбы, ага? Мотору жакшы дейт, 650 000 дейт. Сиздер да бааны берип көрүңүздөр. Алармандын дагы, сатармандын дагы айтканы болбойт, баалашып туруп ала бересиздер. Урматтуу көрөрмандар, самосвал портер 1, 2002 жылы, 2,5 кыймылдаткычтын көлөмү. Обмен портер бар дейт, демек, алмашуу жолдору бар экен, портер 2ге алмашат экен. Мына телефон номерлери турат, байланышасыздар. Азыр баасын дагы сурап берем. Кош дөңгөлөктүү, мына ушундай деңгээлдеги самосвал портер. Ички салонун дагы бир сыйра көргөзүп коеюн. Лобойунда бир трещина бар, потолоктор жакшы, спальный бар. Баасын канча дедиңиз, ага? 700. 700, кеми бар да. Кеми бар. Портер 2ге алмашасыз, андан башка машина жок. Жакшыга беребиз. Портер 2ге алмашат экен, үстүнө дагы акча кошуп берет экен. Урматтуу көрөрмандар, жаксаңыз, жаккан болсо, байланышыңыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул жактан дагы бир портерди тарта кетели. 2007 жылы, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, баасы 550 000 деп жазып коюптур бул жакта. Односкатный, жалгыз дөңгөлөктүү, артқы тарткычы. Мына ушундай бийик деңгээлде жасалган борту менен экен. Сизби ээси? Жок, эмес. Ички салонун бир сыйра көргөзүп тарта кетейин. Ассалому алейкум, жакшыбы? Спальный жок экен, лобою таза, ички абалы жакшы десе болот. Эже, баасын боло турганы канча? 550 деп атыптыр, сүйлөшөбүз дейт. Жакса, байланышасыздар, чалыңыздар, эгерде жакса, аласыздар. Биз кийинки унааларга да өтөлү. Урматтуу көрөрмандар, көпчүлүк агаларыбыз, байкелерибиз, агаларыбыз, аябагандай абаларыбыз сурап калат: портер 1дин дубль кабинасын тартып берчи, бар бекен, баасы кандай экен деп. Мына азыр сиздерге тартып чыгарып берейин ушунусун да. 2002 жылы, 2,6 кыймылдаткычтын көлөмү. Телефон номерлери жазылып турат. Коробкасы механика, кош дөңгөлөктүү, нарашкасы бийик деңгээлде, мындай борттуу, арткы экинчи эшиги мындай. Ички салонун бул жактан дагы тартып коелу. Абалы мына ушундай. Жалпылап алганда мыкты деңгээлде. Мотору кандай, ага? Жакшы. Жакшыбы? Баасы кандай болот эми? Түшүп беребиз кичине. Канча баасы? Ошо айтып койсоңуз, мынандай ценаны койгонмун деп, бааны койгонмун деп. 750 деп турам. 750 000 деп турат экен, көрдүңүздөрбү? Мына ушундай үстүндө дагы багажниги дагы бар, жүк жүктөсөңүздөр болот. 750 деп атыптыр, кеми бар экен, чалып сурай бериңиздер. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир термобудкалуу Портер 1, 2007-жылкы, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Телефон номерлери жазылып турат, жаккан болсо байланышасыздар. Жалгыз дөңгөлөктүү термобудка, кыргыз номеринде, спальный жок. Баасын 500 дедиңиз, ага? 500 000 экен. Термобудка улаштырыш керекпи же иштейби? Азыркы учурда иштейт э? Термобудка да, термобудка экен. Жакса чалып ала бересиздер, 500 000ден кеми бар дейт, чалып алыңыздар. Дагы бир дубль кабиналуу Портер 1. Бул жака телефон номерлерин жазып коюптур, байланышасыздар. Сураган агалар, байкелер, карап туруңуздар. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Арткы дубль кабинанын эшиги, спальный болбойт, наракта жок. Ал эми бул алдыңкы айдоочулук отурган жери, пассажир. Потолок жакшы, лобовой дагы таза, спальный могул жердики өзүнүкү бар. Баасы канча болот, ага? Эми 600дөргө болот. 600дөргө болобу? 600 000ге болот экен. Мотору тазабы? Жылы канча мунун өзү? 2002би? 2002 деп жазбапсызбы бул жака? Жөн эле жазып койдум. Кыймылдаткычтын көлөмү канча, объем? 2,5. 2,5пи? 2,5 экен. Көрдүңүздөр э, 600 000ге болот деди. Чалыңыздар, жакса байланышып ала бериңиздер. Тез жарыя каналы, ага, катталасыз. Биз болсо кийинки Портер 1лерге өтө берели. Дагы бир күмүш цветтеги Портер 1ди көрөлү. 2012 экен жылы, 2,5, 9-10 литр расход кылат. Жылы жаңы экен Портердин. Жалгыз дөңгөлөктүү, мына ушундай. Краскаланганбы? Боектолуптур э. Ички абалын бир сыйра көргөзүп коеюн. Лобовой таза, ички абалдары баардыгы жакшы, спальный жок экен. Баасы канча болот? 600 000 сом. 600 000 сомбу? Кеми бар экен, 600 000 сом дейт. Жакса байланышыңыздар, таза экен. А бул Портерди көрүңүздөр, жакса байланышасыздар. 2000-жылкы, 570 000 дейт баасын, 2,6 экен. Телефон номерлери турат. Күн бул жака чагылышып, жакшы көрүнбөй калып атат, ошон үчүн көлөкө кылып атам. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ички салонун көргөзүп кетейин. Лобовой таза, спальный бар, потолок дагы таза, ички абалы сонун. Баасын болсо 570 000 дептир. Көрдүңүздөр э, мына телефон номерлерге чаласыздар, байланышып жакшы ала бересиздер. Кийинки Портерди дагы тарталы. Мунун баасы канча болуп атыптыр? 2006, коробка механика. Телефон номерлери жазылып турат. Жалгыз дөңгөлөктүү, ичи мындай тактайча менен курчалган. Ички салонун бир сыйра көргөзө кетейин. Спальный жок экен. Баасы канчага? 500. 500 000би? Кеми бар да, 500 000 дейт, кеми бар экен, сүйлөшөсүздөр. Турбина мотор, абалы жакшы. Жакса чалып байланышасыздар. Урматтуу көрөрмандар, мен сиздерге Портер 1лердин баасын толук айтып бергенге аракет кылдым. Баасы жаккан болсо, класс комментарий калтыра кетиңиздер. Эгерде кимде ким Портер алуучу болсо, ушул биздин чыгарылышты көрүп, өзүңүздөрдүн Портериңиздерди тандап алыңыздар, жумушуңуздарга ийгиликтүү иштетиңиздер. Дагы бир жолу көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Сиздер Портер алып, максатыңыздарга жеткен болсоңуздар, биз кызматты так аткарган болобуз. Дагы бир жолу ассалому алейкум, көрүшкөнчө. Тез жарыя.